Мына азыр ийман келди, ислам тарады, дин менети, даават, аалымдарыбыз, илимдер бул жерге салым кошуп атат. Жашообуз кыйла жакшырды го. Атанын атадай урматы сакталды го. Ушул динден да мисалы. Убагында устаздарыбыз Египетти бүтүп келип айтат. Биз ушундай сабак берип, жаштарга сабак берип, анан динде атенин ыраачын алыш керек деп анан бир устаз айтат, тапшырма бердим дейт. Барып, атаңыздын бутун жууп бергиле деп. Бирөө келди дейт. Жууй албай койдум мени кечириңиз деп. Бирок бир аз балалык кезге кайтала. Балалык кезде атабыз биз жарык дүйнөгө келгенде сүйүнүп, айылына марагын айтпайлы биз жаман нерсесин. Биз жарык дүйнөгө келгенде сүйүнүп, элге той аш бербеди беле, ихсан кылбады беле. Атабыз биз эң биринчи кадамдарды басканда өзү ичпесе дагы, өзү жебесе дагы, кийинбесе дагы, биздин ошо биринчи тай-тай басын кадам үчүн сүйүнбеди беле аталар. Биз биринчи класс мектепке келгенде ата энелерибиз бүткүл оозундагы нерсесин жыраталашып, балалы болгондон кийин ата эне балам балалы болгондо билесиң деген чын экен. Ата эне болгондон кийин өзүңдү ойлобой калат экенсиң. Мына биз Египетте жүрөбүз, эки кыз бир уул бар, ойлобойт экенсиң өзүңдү. Жыра тартып оозунан башканы балаңа чаптагың келет экен. Ушул анан жанагы ойлондум дейт. Ушунун баарын ойлонуп анан ушундай атамдын бутун жууп бердим дейт. Эми бул жерде кийин YouTube-тан башкадан көргөндө булар эмнени сүйлөп атат дебесин. Мен айта турган маселенин төркүн ал эмес. Маселенин төркүнү ата менен баланын ортосундагы ынактык сүйүүнү ушул дин ыйман келип бизге үйрөтпөдүбү? Эгер ыйман болбосо, мен өзүм Кыргызстандын жараныбыз, биринчиден мусулманбыз, Кыргызстан жар, анан көлдүн кулунубуз. Биз көлдүкпүз да, биз таластыкпыз да, биз нарындыкпыз, биз оштукпуз да, биз жалалабыз, биз баткендик дагыбыз биз. Биз мусулманбыз дагыбыз. Ушу көлдө илгери арак менен жаназа узатып, ата менен бала бижиге отуруп, бир шише аракты бирге уруп, бирге ичип алганды мен балалык чагымда көзүм менен көргөм туугандар. Жаш болсом да, 90-жылык болсом да көргөм ошону. Ата бала ыйман, дин жоктугунан улам, ыймансыз болгондугунан улам албетте. Бир жашык аракты бирин уруп, ошентип калгандар болгон, балталап өлтүрүп койгондор болгон туугандар. Ошон үчүн биз максатты бийик койсок, дин менен байлай турган болсок, ыйманга кайта турган болсок, ыйман менен эсептеше турган болсок, биздин өзүбүздүн жашообуз да жакшы өтөт. Кадимкидей жарык жашоо болот. Бул жарык жашоо. Эркек эркектей жашайт. Сол жака барбайт, зинага барбайт ал. Анткени эркек сол тарапка кылт этсе, төшөктүн ысыгы муздап калат. Бул өтө чоң сөз. Илгеркилер ушул сөздү айткан. Биз азыр чабал болуп калдык, китеп окубай калдык, аксакалдар менен баарлашпай калдык. Дүйнө таап биз азыр өзүбүздү акылдуу санап калдык. Муну моюндаш керек. Биз дүйнө таап жаш болуп туруп өзүбүздү акылдуу санап калдык. Аксакалдар эч нерсе билбейт деп калдык биз азыр. Андай эмес. Илгерки аксакалдар айткан, балам төшөгүңдү муздатпа деген. Баягы жеренин чечишин баласы менен жолго чыгып, балам жол узак экен, жолду кыскарт десе кетмен алып жолду жанагындай чаап кирген экен да, аны менен кыскарбайт да жол. Кеп сөз менен жакшы маанайды, кептин учугун козгоп жолду кыскарт деген. Төшөгүңдү муздатпа деген сол жака барба деген сөз болгон. Анткени бул ушундай төшөктүн ысыктыгы. Сол жака бир мелтетип кадам таштап бара турган болсо, төшөктүн суу кетет, аялдын ою бузулат. Адал мамиледен ырахат ала албай калат. Көзү кетет, ою кетет, үй бүлөнүн ыркы бузулат. Балдар арам тамак болот. Элестетсеңиз кандай жаман болот. Ошон үчүн Аллах Таала бизге, мамлекетибизге, ошон үчүн мусулман өлкөлөрүн Кыргызстан мамлекетине кече эгемендүүлүк болду. Туубуздун жел берген эч качан өчпөсүн. Иншалла түбөлүк болсун. Анткени өлкө болсо дин болот, жандай эмеспи? Кээ бир туугандар жок, бул кандай дешет? Өлкөң бар үчүн, өлкөңүз бар үчүн биз ушинтип кенен кыдырып, акыйкат сөзүбүздү айтып жүрөбүз. Өлкөбүз бар үчүн алхамдулилла башыбызда, мамлекетибиз бар үчүн биз ушинтип намазыбызды окуп жүрөбүз. Башыбызда калдайган ата бабалардын нечен деген эмгеги бар үчүн биз мусулман болуп анан ушинтип улантып келе жатабыз туугандар. Албетте муну менен бир көп башкалар төмөн санап эмес, муну менен Алла берген жакшылыктын бир кадырына шүгүр кылып жетүү максатында айтылып атат да бул сөз. Ошон үчүн туугандар айтайын дегеним, сураныч башыбыздагы күн жаап жатат азыр башыбызга. Күн жаап жатат дегени Кудай берип атат дегени. Күн көрбөй өткөн адамдар канча? Күн көрбөй өткөн зынданга түшкөн адамдар канча? Бир күн көрбөй төшөктөн эшиктин оозуна бир кадам баштан менден бактылуу адам жок деген адамдар канча? Бир адам бар, ал төшөктө жатып кыймылдай албайт. Тула бою менен сулк жатат ал, баса албай. Анын арманы терезеге барып сыртты көрүү. Бир адам төшөктө жатып өмүрдү кадырдаса, бир адам терезенин арка жагынан басып барат, өзүн өлтүрөм деп кетип атат да. Бирөөгө кор өмүр, бирөөгө зар өмүр.